Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар, Оштв телеканалында негизги маселе программасы кайрадан сиздердин назарыңыздарда. Биз бүгүнкү программада элдик курултайдын маанисы, анын ролу боюнча сөз кылууну чечтик. Жалпыңыздарга маалым болгондой, өткөн жылдын ноябрь айында президент катышуусунда миңден ашык делегат катышкан, атайын элдик курултай болуп, ал жерде Кыргызстандан булуң бурчунан барган баягы делегаттар маанилүү, маңыздуу чечилбей келе жаткан көйгөйлөрдү сунуштарын билдиришкен. Биз болсо бүгүнкү студияга элдик курултайга Ош шаарынан делегат болуп катышып келген өкүлдөрдү чакырдык. Алар боюнча, ошол элдик курултай боюнча ал жерде эмне көйгөйлөр айтылган, кайсылары чечилип жатат, мындан ары элдик курултай кандай негизде ошол жарандардын үнүн сунушун эске алат, мына ушул жаатында сөз кылабыз. Анда биздин бүгүнкү келген студияга келген коноктор менен сиздерди тааныштырып өтсөм. Алмазбек Алыкулов элдик курултайга Ош шаарынан делегат болуп дайындалган, Кантөрө Турдубаев жана Жамиля Кадырова эжекелерибиз. Саламатсыздарбы, кош келдиңиздер. Негизи мындай жалпы түшүнүк алалы деп атабыз да, биздин көрөрмандар менен кошо. Негизи элдик курултай эмне үчүн бизге керек деген суроо да. Эмне үчүн бизге керек, эмне үчүн элдик курултай биз үчүн маанилүү деп биз сезишибиз керек? Кимге? Алмазбек мырза, сизден баштайлы. Биринчиден саламатсыздарбы, урматтуу Ош шаарынын тургундары, жашоочулары. Жана быйыл ыйык орозу маалына түшкөн баардыгыңыздарды орозу айы менен куттуктап кетем. Бул курултай боюнча мен кыска токтолуп кетсем, мына президентибиз былтыркы февралда баштап жарлыгы менен бекитип чыккандай, мына курултай өзү илгертен Кыргыз элинде да болгон, ал эми Монголияда ушул курултай системасы менен эле азыркыдай парламент сыяктуу күчтүү өнүгүп өсүп келатышат. Ал эми биздин кечээки курултайыбызда ноябрда болгон. Биз мына Ош шаарынан тандалып бардык. 80 делегаттын ичинен шаардан 30 эми кеттик, 30 тандалып чыктык шаардын ичинен. Биз шаардан бардык. Анан бул жерде мынандай да, карындашым, бул жерде бийлик менен элди баягы курултай аркылуу байланыштырып, жакындаштырып, бунун мисалы үчүн парламентке, мындай караганда парламентке деле биз оң канаты болуп турабыз да. Парламент жетише албаган эмени биз жер жерлерден шайланып атпайбызбы? Биз шаардын көйгөйүн бардыгын билип турабыз. Ошол жагынан биздин эмелигибиз, өктөмчүлүгүбүз ушундай да. Андан кийин мынабул бардык нерселер, көйгөй нерселерди чагылдырып ачык, кандай болуп жетишпеген жам. Анан биз сунуштарды киргизебиз. Мисалы үчүн шаарга, например, мен өзүм мына пробка боюнча мен өзүм художник архитекторду окусун бүткөм, ошондо чертеждерим менен мэрияга да бергенмин. Ошондой жакшы эмелер боюнча шаарга бир эмелерди жазып, анан кийин ушул основной курултай ушул эл менен бириктирип, биз шаардан баргандан шаардын өнүгү өсүү жолуна салым кошколу деген менде барып келдик. Ошондой. Рахмат. Катыров мырза, толуктайсызбы? Саламатсыздарбы, урматтуу телевизор көрүүчүлөр, урматтуу кыргыз элим, баарыңарды ыйык Рамазан айыңар менен. Эми курултай жөнүндө түшүнүктү ар түрдүү кылып айтып келет. Бүгүнкү күндө курултай бүгүн эле темасы бүгүн эле жаралып калган жок. Бул жылдап келип биздин нечендеген улуу инсандардын, окумуштуулардын, акылман карыя аксакалдарыбыздын айтуулары менен келип, акыркы 10 жыл, 15 жылдан бери бир катуу талкууга алынып, эски биздин ата бабалардын убагында өткөзүп жүргөн улуу жыйындарга кайрылып келмекчи болгон маселелер көтөрүлүп, анан ушул ойлор пайда болуп, ушулар ортого салынып жаткан учур. Курултай деген биздин эски сөз менен айтканда ийри отуруп түз кеңешүү деген мааниде түшүндүрсө болот. Себеби курултай бул элдин негизги активдүү катмарынан түзүлүп, жер жерлерде уюшулуп, анан чоң жыйындарга салынып чечилип келген. Курултайдын негизги маселеси эл менен бийлик төбөлөрүнүн ортосундагы карым катнашты чыңдоо, бекемдөө. Мисалы мен өзүм дагы 7 сунуш менен бардым. Биздин аймактык кеңештен бардыңыз? Сулаймантоо аймактык кеңештен. Мисалы биздин мурдагы мэрибиз Алмаз Мамбетов аябай жакшы шарт түзүп берди бизде. Ош шаарында эме кыла чечиле турган маселелерди өзүбүз чечебиз.
Ош шаарында Чечалбай республикасы деңгээлде, президенттин деңгээлинде, жогорку кеңештин өкмөттүн деңгээлинде чечиле турган маселелерди алып барыла дедили. Ошол маселелерди алып бардык. Мен өзүм ушу 7 сунуш берип, жүндү иштетүү боюнча мына жүндөр талаада калып жатат да, ушуну кайра калыбына келтирип, илгеркидей жүндү иштетип, элдин көйгөйүн иш менен камсыз кылабыз деп президент түзгө түз айттык, трибунадан сүйлөп, ошондо да каттарыбызды бердик. Ошонун результаты болуп, азыр жүндө иштетүү секторы Ысык-Көлдө, Бишкекте, ар кайсы жерде чүйлөрдө ачыла баштады уже. Мага дагы бирок президентибизге рахмат, сразу тиешелүү органдарга бериптир, министрлерге бериптир. Экономика министринен бизге чалды, чалып айтты, силер долбоорлоруңарды жөнөткүлө. Биз инвестор таап беребиз деди. Колдоп атышат азыр. Ошо секин-секин чечилип атат. Кең саясын ачы массивине суу, свет жок деп кайрылдык эле. Ошол боюнча дагы мэриядан ошо мурда да акча бөлүнгөн, көп жерлер чечилбей калган экен. Азыр дагы чечилип атат, дагы мамлекеттен акча бөлдүргөнгө аракет кылып атабыз деди. Анан мына шаардагы эски үйлөр бар го, барашны үйлөрдү архитектуралык заманбап талапка жооп берген сейсмологиялык талаптарга жооп бере турган кылып салса дедик эле, булар 2016 жылдан бери ишке ашып жатыр. Ушунту жооп алдык. Алмазбек мырза, мына Жамиле Жекенин сөзүн утурлай да. Негизи ушул суроону берейин деп аткам, эми баягы элдик курултай күнү ошол 1-2 күн бою баягы аймактардан ушул сиздер айтып аткан депутаттар мындай маалым болбой калган көйгөйлөрдү мындай жергиликтүү аймактардан барып бардык маселелер жеткиргиңиздер, аны мындай түз эфирден мындай жергиликтүү жарана бүт Кыргызстан боюнча деле көрүп отурушту. Анан андан кийин эле мындай азыркы учурда мындай социалдык тармак аркылуу дейбиз, коомчулуктун арасында аябай эле сөз болду. Ошол көйгөйлөр айтылган жеринде калат же аткарылбайт. Бул биз гана мындай жөн гана лири чыгарышага кетиришти, анан убактысын кетиришти дегендей сындар болду да. Негизи ошол баягы элдик курултайда айтылган маселелер, көйгөйлөр, андан ары мындай маселелерди чечүү боюнча кандай иштер аткарылып же аткарылып келе жатат, кандай негизде чечилип атат жол жобосу, ошол боюнча бөлүшүп өтсөңүз. Ошол жерде эле калып калган жок да, туурабы? Бул мындай да, Жамиле же азыр айтып өткөндөй, бизде ошол жогорку кеңеште көп жанагы олигарх байлар, бизнесмендердин барып алгандары, мына өзүбүздүн бюджетибизге дагы мындай караганда уже байлар өзүнүн бизнесине баргандан кийин ага текшерүү жөнөткөндө аны текшере албайт да, ал бир заводдорун эмелерин бияктан заманат кылып коюшуп эле бул дагы бюджетке канча минус болуп турат. А биз курултайда чыныгы мына Жамиле же билет, карапайым элдердин арасынан эле чындык мына көйгөй менен аралашып жүргөндөр бардык да. Анан ал жерде көрдүңүз, булар курултай, сиз айткан туура барып эле эмне кылып келди. Ал жерде көп нерсе, ошо 1-2 күндүк курултайда мына жер талаштары боюнча канча маселелер ачылды, канча мисалы сүйлөй албай калгандар биз кагаз түрүндө жеткирдик президентке. Бул жерде ошо менен дагы канча иш кетип атат. Ошон үчүн бул курултайды өткөрүп туруш керек, курултайды колдош керек. Мен бул жерде мамлекетке эмеге жардам болуп атат да курултай мындай караганда көп нерселерге. Ал эми жогорку кеңеш өздөрүнүн көбүнчө өзүнүн көбүнчө эмеси менен болуп эле баягы өзүнүн мыйзамдары, өзүнүн эмеси менен көп мына майда чүйдө элдин арасында бизди кайра колдоп деметсе биз аларга жардам бермекпиз. Кайра оң колуна кол тура канат болуп эле кайра биз ушул жагынан бизди азыр созуп атканы түшүнүксүз болуп атат да, мына Жамиле же айткандай. Кадыр мырза, мындай элге ооба. Бул жерде мындай түшүнүккө келишибиз керекпиз. Бир курултай системасы, бир курултай деп айткан менен бул терең маңыздуу нерсе да, бул тарых камтыган. Мен мисалы үчүн Манас эпосуна кайрылсаңыздар, баардык ушул жерде дайын окуп чыккандар түшүнөт муну. Курултайдын кечээки өтүп анан кийин элдин ишеними дагы эле жок болуп атат, үмүт аткарылбай атат деген сөздүн дагы бир жөнү бар. Себеби бүгүнкү күндө курултайдын жообусу жок, курултайдын мыйзамы жок. Буга негизинен биздин биз шайлаган депутаттардын күнөөсү деп ойлойм. Анан ошол жердеги түзүлгөн атайын ошол мыйзам жоболорду өткөзө турган комиссия бар, ошолордун мүчүлүштүктөрү деп ойлойсуз. Мынтип ачык айтыш керек. Себеби кандайдыр бир нерсени мыйзам аркылуу ишке ашырасың да, жообуң болсо, мыйзамың болсо коркпой аткарылат. Эми бул жерде биз президенттик башкарууда отурганда азыр учурда июнь айында жарлык чыкты, ноябрь айында курултай элдик курултай чакырылсын деп.
Ошончо чоң мөөнөт берилгенден кийин иштелип чыгып бекитилиш керек болчу. Бул мүчүлүштөр депутаттар менен ошо түзүлгөн комиссиянын мүчүлүштөрү. Ошо биз жобосу жок, мыйзамы жок курултайга качып келдик. Бирок элдин талабы ушунчалык күчөп калган экен, президент Садыр Нургожоевич 2 күн бою өзү укту, ошол жерде депутаттар деле отуруп укту. Курултай жөнүндө азыраак гана сөз кылып учкай өтүп кетти. Бул дагы алардын даяр эместиги, себеби мындай-мындай болгондо бул тарап бул багытта ашат эле деген сөздөрдү айта алышпады. Депутаттар чыгып, ошол спикер өзү чыгып сүйлөдү. Болгонун биз жакын карада карап колдоп беребиз бул мыйзамды деди. Адам берме 1 квартал өттү, 4 ай өттү. 4 айда бир курултай мыйзам каралбагандан кийин бул мен ойлойм, бул да бир өзүнчө чоң бир биздин бүгүнкү күндө аксап аткан, жетишпей аткан кемчиликтерибиз бириде. Себеби мына аксакалдар кеңешинин төрагасы Кадыр Кошалиев дагы социалдык тармактагы баракчасына өзүнүн баягы түшүндүрмөсүн элге мындай түшүндүрмө комментарий калтырган экен да. Ал жерде ошол баягы 500 барактан турган иш чаралардын топтому иштелип чыгып тийиштүү тараптарга тапшырылганын жазыптыр да. Ошол жерде айтылган көйгөйлөрдү биз тийиштүү тараптарга тапшырдык, айрымдарын аткарып жетиштик, айрымдары эми аткарылып жатат деген сыяктуу өзүнүн түшүндүрмөсүн жазган экен. Ага, мындай сөз айтсак болот. Эми Кадыр Кошалиев ушул курултай багытында көптөгөн жылдары аркалап иштеп, өз убактысын бөлүп мээнет кылып келаткан биздин бир жигиттерибиздин бири. Бул агабыз дагы көптөгөн салымы бар. Буга мүчүлүштүк аз менен айтып кеткен, биздин жообуздун жоктугу, мыйзамыбыздын жоктугу. Жобо, мыйзам иштелип чыкмай сайын бул сунуш берилген биз айтып аткан сөздөрдүн сунуштардын аткарылышына мүмкүнчүлүк жок. Кепилдик жок. Кепилдик жок. Кепил эч ким бере албайт. Ал аксакалдар кеңеши канчалаган жобону эме сунуштарды берсин президентке, өкмөт министрликтерге, депутаттарга берсин, бул аткарылбайт. Эме курултай жөнүндө берген сунуштары. Себеби биздин жообуз бекитилет элек. Тез аранын ичинде ошол жобону бекитирсе, биздин мыйзамыбыз болсо курултайдын. Анан кийин көрөсүздөр. Элдин ушундай азык калың катмарында ушундай чогулуп калган иш чаралар бар да, бул өтө тездик менен кетет. Азыр Алмаз айтып кеткендей, депутаттардын азыраак катмар колдогон менен көпчүлүк катмарына колдоого ээ болбой атат. Демек ошол бизге азыр мыйзам гана кабыл алыныш керек болуп атабы? Ошол гана жетишпей турат. Мыйзам жетишпей турат. Мен буга кошулбайм. Себеби дегенде бизде конституцияда сунуш беришчи болуп биз киргенбиз, барбыз мыйзамда курултай. Ошол боюнча азыр сунуш берип президентке түз жеткен үчүн мына жогорку кеңеш чечпеген иштерди чечип келдик. Мына барды го баягы чек арадагы кыргыз киши кандай айтты эле, ошо 2 күндөн кийин келип чечилди элдин маселеси. Көптөгөн маселелер чечилип атат. Мисалы үчүн биз медицина тармагынан Ош шаарында ачык эле айтып берейин, мындай санэпстанцияга иштебейт, баардык домдорду таракан басып кеткен. Медицина министрин дагы бизге алып келип жолуктурду. Президентке өтө ыраазыбыз. Баардык министрлерди коюп койду ушу элди сыйлап. Ошондо биз айткан көйгөйлөрдүн баардыгын аркабыздан эле келип текшерди. Текшерип эмеден санэпстанциядан келип текшерип, ошол медицина министри эже айтты, биз дагы ушул иштерди карап атабыз. Мен иштегеним аз эле болду, бирок медицина тармагын мындан ары аябай өнүктүрөбүз, чындап начарлап кеткен деди. Сөз жүзүндө эле калып кетпедиби? Деди, бирок жок, аткарып атат да. Мындай чыныш керек. Жок, азыр мен да бир айтайын дегеним. Жамиле эже, туруп туруңуз. Сиз айтып атасыз, биз айткан сөздөр, көйгөйлөр аткарылып атат деп атпайсызбы? Аткарылат да, биз ошол жерден барып түздөн түз президенттин өзүнө кайрылып аткандан кийин ошо кайрылган сөздөр гана аткарылып атпайбы? Ошо президенттин өзүнө жеткен сөздөр. Андан кийинки сунуштардан кайсынысы аткарылып атат? Жобонун жоктугу, мына сиз бир жолу барып келдиңиз, эми ушунча бир жыл барылбайт ал жака. Курултай чогултулбайт. Болду, токтоду курултайдын иши. Барып келген 2 күндөн кийин курултайдын иши токтоду. Себеби жеткизе турган үн жок, чыгып сүйлөп айта турган үн жок. Мына ошону айтып атам мен. Ошол убактагы президент өзүнө жазып алган баягы сунуш берилген, ошол президент өзүнө түз сунуштар берилбеди. Эми ал президент уккандан көз жумуп койсо болбойт. Президент аларды аткарууга ал биздин
Мындайча айтканда, ал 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 президенттин айтканы аткарылыш керек өзү негизинде. Ошондо негизи мындай азыр баягы улам мыйзам долбоору арка кайтарылып атпайбы? Эгерде жогорку кеңеш мыйзам долбоорун колдоп берсе, сиз айтып аткан мисалы көйгөйлөр аткарылбай жатат деп атпайсызбы? Көйгөйлөрдү жоюу, ошол силер айтып аткан иш пландарды ишке ашыруу канчалык деңгээлде конкреттешет, канчалык деңгээлде мындай жөнөкөйлөшөт да? Силерге эмне мындай ыйгарым укук жогорулайбы, эмне болот? Жок, азыр бизден барган курултайчылардын негизги максаты ыйгарым укукка ээ болуу эмес. Биз барып бир жерде көзөмөлдөйлү же бир жерде артыкчылык менен иш алып баралы деген нерсе эмес бул. Ушу курултай системасы азыр бир сунуш берүү менен көзөмөлгө биз ээ боло элекпиз азыр. Көзөмөлдү кыла албайбыз. Конституцияда деле жок. Байкоочу катары сунуш бере алабыз. Мына сунуш берилди эле аткарылды деп атпайбы? Эми жылына бир жолу барып сунуш берсек, анан бир облудан биш Ош шаарынан үчү аткарылса биз ага сүйүнбөшүбүз керек да. Биз жоонун негизинде мыйзамдын негизинде иш алып бара турган болсок, биздин өзүбүздүн курултай келгенден кийин азыр биздин өзүбүздүн курултай мына жерде өзү ара сүйлөшүлүп бир канча иштер алып барылып атат. Негизги маселе бул жерде турган, ошо жободо туруп атат да. Жобо иштелип чыккандан кийин бизге укук берилбейт. Биз мындай текшерсин же мындан үстүнөн көзөмөлсүн укук берилбейт. Биз ошондо кыла албай аткан ишти байкоо жүргүзгөнгө акылуубуз. Жобо аркылуу акылуу болобуз. Конституцияда ошондой көрсөтүлгөн. Ошону бизге бекитип бериш керек. Киргизилген конституцияга. Бул президент биринчи президент болуп келгенде айткан муну. Элди курултайды киргизем деп. Киргизди. Бул биринчи кадам деп айтып атпайбызбы? Бул биринчи кадамга барды. Мындай өтө бийик деңгээлдеги курултай өткөн эмес. Биз мындай айтсак болот. Муну ошол элдин калың катмары менен президенттин түздөн түз жолугушуз деп айтсак, бул буга негиз болот. Ушундай эле болуп калды азыр. Азыр ошого эле алып барып койду да курултайды. А бирок курултайчыда биз бардык. Эми баргандан кийин баягы сөзгө мүмкүнчүлүк алгандар сүйлөп айткан суроолоруна президент мына жооп берген ошол. Эми президентке да ошондой сөздө көйгөйдү айтсаң, президент да көз жумуп койсо эмне биз кайка барабыз? Мына мисал үчүн спикер айтты эле, жакын карада биз карап беребиз деди эле курултайдын мыйзамын. Мына карап айтат. Каралганда жобосунда мына биз айткан берген нерсенин баары секирин өзүн этап этап менен аткарылып келе берет. Аткарылып кете берет. Айткан деле тур негизи. Эми азыр ошондо баягы өткөн жылы ноябрь айында болгондо эми бир канча жылдан бери катталып аткан көйгөйлөр барып жеткирилген. Ошолор гана аткарылат, анда мындан кийинки сизлер мисалы байкоо жүргүзө албай келе атасыңар да. Азыр деле мына элдик курултай ушу азыр деле күчүндө. Азыр деле күчүндө биз аткарсак боло берет. Азыр кат түрүндө кайсы министр болбосун элдик курултайдын атынан кат жөнөтөбүзбү көйгөйлөрдү чечсек карап берет карабашка айласы жок себеби дегенде элдик курултайды кабыл алып элди ошончо 2000 адамды кабыл алып карады го ошо жерде ушул жерде туруп атпайбы негизги маселе ушул жерде мыйзамга кирген сунуш берүүчү болуп кирген бирок азыр биз күчүбүз делебиз депутаттар булар бир гана конкуренция болуп биздин ордубузду ээле алат деп коркуп атышабы анан ал жерде депутаттар элдик болгондон кийин элдин акыркы мен курултайды колдош керек эле акыркы мен ошол маалыматты караганда ошо элдик курултай жөнүндө мыйзам долбоорун эмне үчүн артка кайтарды дегенде жергиликтүү деңгээлдеги элдик курултайларды өткөрүү туура эмес деген пикирлерин билдириш керек экен да басымдуу бөлүгү бул жерде каражат маселесин айтышкан ошол элдик жергиликтүү кеңеш деңгээлдеги курултайлардын кереги жок деген сыяктуу пикирлерин айтышканда негизи ушул маселе боюнча эмне дейт элеңиздер мисалы жергиликтүү деңгээлде курултайлар өткөрүлүш керекпи же өткөнкү жылдагыдай болуп эле бир мындай кыргызстандын өлкө деңгээлиндеги гана курултайлар өткөрүлүш керекпи алмазбек мырза сунушум бар мына кантор айткандай азыр баягы президент бир өткөрүп коюп эле баары жым болуп калды деп атпайбы ал мен ошого кошкон немем жана бюджеттен неме кетпеш үчүн президент аякка чакырбай эле 1074 делегат бардык президенттин өкүлү келсин айына келсин жети областтан бардык жети областта биз эмне иш кылып атабыз бул жерде эмне болот биз ошолор менен эле жакшынакай через телевидение элге жеткирсек ошол кыймыл болмок азыр бул жерде биз мындай караганда жобонун жоктугунан күчүбүздүн немеин жоктугунан биз мындайга барсак силерди колдобой атат мындай болуп биз мындай эле баягы жетим баладай болуп туруп калдык да бизди күчтүү эме кылып чыгарыш керек бул жердечи ошол жобону колдоп берсе эле биз дагы айына топтолуп мына делегаттар иштеп атат экен мына президент ишенген адамдар кичине кыймылды көрсөтмөкпүз туурабы кантор
Az biz şunday olup durup kaldık. Demek Kantor Ömürza, şunda jergiliktüü dengeldeki kurultaydan karap, mamlekettik dengeldeki kurultayga ötüşüüz kerek, şunday uyumunda. Yetay etaw menen iş alıp arasa jakşı bolot Jergiliktüü, mına men şalsın men daim aytıp kelem, men köp jerde mınday televideniyeden çıkkanda çalgılgan jerlerde aytıp kelem. Жергиликтүү бийликке, жергиликтүү элге өзүнүн укугун бериш керек. Коркпош керек андан. Андан эч нерсе коркунучтуу эч нерсе жаралбайт. Укугу бар элдин мүмкүнчүлүгү болот. Мына жергиликтүү эл жергиликтүү курултайды өткөрсө, анан райондук, облустук деңгээлде чоңоюп туруп, илгери болгон да бул нерселер. Анан кийин анан депутат болуп жылына бир жолу Бишкекке шайланып барса болот. Бир эле жолу шайланганга укуктуу деп отпайбыз мына. Биз бир жылга шайландыкпы? Шайланып келгенден кийин биз жообуз, мыйзамыбыз жок. Азыр кайсы табакта кандай нерселерди аткарганга биздин мүмкүнчүлүгүбүз дээрлик жок өзү мындай негизисин айтканда. Бирок биз курултайчыбыз. Азыр Жамиля жайып отпайбыз. Курултайдын аттан жазсак карап койсо биз эч нерсе кыла албайбыз аны. Себеби биздин байкоочулук эмебиз жок. Укуктуу ошон үчүн айтып отпаймы? Ошон үчүн биз эме талаасына, мыйзам талаасына кириш үчүн биздин мыйзамыбызды, жообузду бекитип бериш керек да. Мына азыр Кадыр Кошалиевдерди атпайбыз, булар чуркап атат. Мүмкүнчүлүгүн болушунча ошол жерде биз шайлаган, бизден шайланып барган ошол жерде биздин да өкүлдөрүбүз бар. Бирок бүгүнкү күндө дээрлик аксап атканыбыз жогорку кеңештен биз колдоо таппай атпайбызбы? Биз жогорку кеңештен колдоо тапканда алар жогорку кеңеш коркпош керек бизден. Биз алардын ордуна биз алардын колуна кол, бутуна бут эле болобуз. Жардам эле беребиз. Жамилешкен ушу элди президентибиз колдоп эл деп аткандан кийин жогорку кеңешти эл шайлаганда ошол эл ушу жоболорубузду бекитип бериш керек, коркпой эле. Жанагы сиз айткан айылдык кеңештерде жыйындар болуп шайланып барган эң туура да. Себеби айылдан барган адамдар ар бир айылдын көйгөйүн билет да. Мисалы Бишкекте туруп алып айылдагыны эч ким билбейт. Ошон үчүн айылдан шайланып барыш керек. Анан район, област өзүнчө кетет. Ошону анан жол кырасын айтпай эле коюш керек элдер дагы. Себеби дегенде бир жолу барат экен, бир жолу элге жол кыра төлөбөсө да карапайым эл өзү үчүн төлөп бара берет. Эми президентибиз кичине жардам берип коюптур. Мисалы үчүн депутаттар 80 000, 70 000 айлык алып атышат. Ошолор өздөрүнүн айлыгын айтпайбы, ай сайын алышат. Өздөрүнүн айлыгын ортого салсын, жөн эле жеп отурушат. Мыйзам деле чыгарышпайт. Кээ бирөөлөр да эми бар эмес. Арасында иштеп аткан аябай күчтүү депутаттарыбыз бар. Эл үчүн иштегендер бар. Иштебегендери деле бар. Отурат, бир дагы адам тааныбаган депутаттар бар. Эптеп акча менен шайланып барып алып, өздөрүнүн айлыгын жеп отургандар бар. Элге бир жолу жол кыра төлөп койсо анын айтыштын деле кереги жок деп ойлойм да. Алмазбек мырза, негизи мындай айтып атпайсызбы? Сиз да баягы маектин башында айттыңыз эле, ооба, жогорку кеңешке депутаттар бар, иштеп атат, бирок ошол баардыгы эле аймакта эмне болуп жаткан көйгөйдү билишпейт депчи. Мисалы ошол эле Ош шаарында аймактык кеңештердеги майда барат мындай көйгөйлөргө маани беришпейт депчи. Анан мисалы сиз ошол буга чейин өкмөт, жергиликтүү бийлик, ошол эле ошол биздин ошол шаардан жогорку кеңешке аттанып барган депутаттар маани бербеген кайсыл көйгөйлөрдү жеткирдиңиз да? Анан маселе азыр эмне болуп калды? Кайсыл аймактык кеңештен негизи бардыңыз эле? Мен Манасат аймагынан бардым. Меники бизди мындай бөлүп берилген да. Ар ким мен мисалы үчүн мен жылуулук система менен анан мына шаардын тыгын боюнча өзүм эме программа түзүп баргам. Ал унаа тыгын боюнча чертеждордун бардыгы мэрияга да берилген. Ал менен дагы мен дагы да эмелерим турат. Ал баягы эстакада көпүрө башталат деп азыр мына мэриядан кичине иш башташты аны. Ал эми демек ошого сиздин саламыңыз бар, э? Жылуулук боюнча, анан жылуулук боюнча айтып кетейин мына телевидениядан. Мына жылуулук боюнча биз шаарда мына бул жаңы үйлөр козугарындай көбөйүп атат азырчы. Булар көбөйгөндө мына союз маалда мен өзүм 57'ге чыгып калдым. Мына союз маалдагы 30 жыл 40 жыл гана мына труба, канализация эмелер ошого рассчитанный. Булардын баардын срогу жетти. А мына жаңы үйлөрдүкү салат экен да, бул эски үйгө ысык суу, жылы суу жетпей калып атат. Булардыкы эскирип неме эткен. Ошону баягы ар бир жаңы салып аткан үйдүн ошол эмелери менен архитектура, мэр биринчиден ошону дагы карагын. Сен тыга коңушуңа ысык суу жетип атабы? Булар насос менен тартып алат экен тепкиле. Даяр канализация которуп алат деген маселе. Булар келип эле мындай сайылып сайылып эле эски бул уже жетип жакында билбейм эми бул азыр эле шаарга мурунку СССР маалдагына ылайыкталган ошого кошулуп атат булар. Ушул боюнча дагы немелерим түзүп баргамын.
Al boyunca dağı bu meriyadan da emek ol, çeçeğe sana. Anan oşuğa... Oşunda, jergilikte birlikte dağı aytınız bu, şun köy köylerde... Kağaz türüm, türümde berilgen. Alar emeye sizin de oyunuzda eski alıp, azır emin de bir azır joğun emi, baylanış bol atalı. Eski alıp, biz de emet kılbatıp bana, joğunun joktuğu kılıp atalı. Biz tımbay süzüp girip, mınanday, mınanday edip koy albayız. Joğun bana katı verip olan. Biz de girgende, buna delegat geldi, buna kurultay geldi de, mınanday kadimki de biz deputatlara, biz... Bayağı joğun, emes küçüğüz jok bunda karaganda. Kattıgana jerip koyğansın. Biz bol konuşu prezidenttin nemesine barıp gelip, eldin atından barıp gelip oturup kaldık da özümüzde mınanday televideyine mene çıkıp çındıkta bildirel dep gana çıkılık bir yerge. Kantor Ömürza, siz kaysa aymaqtı genişten bağlı sile? Kermeto aylından, aymağından şaylanğamın. Mınanday da biz, ben de alıcırda üstünüş verip geldim prezidenttin. Bölümlerine taştap geldim. Biz Silöğün güçlüğü niye olgun yok biz. O vakit az olup kaldı. Ben birinci götürgen masalem bu ekologiya oldu. Ben biriyle Oş şaharında emesim. Oş oblısında Ekomir degen qoğundu fondu kuratır olup iştim. Biz yaratılış boyunca aya katık çürkayı iştip atabız. Biz cahitlerde tokenlerden barın kıdırıp üttük. Birinci çoğun sunuşum. Prezidentin ökülçülüğünün, prezidentin aparatının ökülçülüğünün, kabinet ministrlerinin ökülçülüğünün, deputatlardan, anan jergilik birliklerden bir ondun tegereginde komisiya tüzüp tuşlar tekşerilsin degen sunuş berdim. Sebebi biz çıksak bugünkünde jayıttarıbızı ıylayt, buzulgan, rekultivasiya jok, kazıp-kazıp taştap ketken, bunun bari bizdin jaratılışты talkalap tonuğa alıp geldi dep men tüz aytalam. Sebebi öz gözümünen görüp biz süretlerdi jönötüp atabız tınbay. Мен облыс толкыдырып чыктым. Мен жетилек азыраак жерлер калды. Мен абылына күн жылды дагы баштайбыз. Фонддун эсебинен ошондой биз көп нерселер жасап, ошол көйгөйлү маселе, ошол биз Ош шаарына да тийиштүү. Мына эртең менен Сулайман тоого чыксаңдар, Араван жактан семен заводтун түтүндөр келген каптагандарын көрөсүздөр, Западня чейин келет. Мындай нерселер көп. Мен муну биз тереңдеп кабыл алышыбыз керек да. Ушул сунушту бергем, ал сунуш боюнча бага жооп келилек. Экинчи жергиликтүү бийликтердин укугун көтөрүү. Мына Ош шаарынан эле сыртка айрым нерселерди чыгарсаңыз, сиз сөзсүз Бишкектен уруксат аласыз. Ооба. Ошол мүмкүнчүлүк Ош шаарда бар. Ош шаарынын өзүндө бар. Мына ветеринария службасын айтсак болот, мына карантин службасын алсак болот. Бишкектен алынат. Себеби Бишкекти карап отурушат. Эмне үчүн анда структуралардын кереги бар? Ушундай нерселерден biz sunuşlardı berip geldik. Mına biz oşol wagtta talkoo katlık alıp çechilip atkan mına biz tı dep koyobuz şaarga girgen jerde mına probkanı azaytuu boyunca oşol jolu salıp attı ele 2 ayda dolbor menen bütüş kerek bolchu. Mına 4 ay ötüp toktop kaldı. Közümöl kalgan hiç kim jok. Birok kayrılıp gelgen jok. Mundai nese köp de. Ayır bizim joolar işke bekitilip girgenden keyin biz tınbay aytıp dep turat elek bul nerselerdichi. Se bu köptön beri aytılıp kelgen nese turup kaldı. Mına adam beri mına azı gün jılgana bir ay olup kaldı oşta turup. Azır salsa bolot ele. Baştagan bizge ketip atkanda. Клиентасы кесилген токтоп калды. Бу ошон нерселер көп да. Анан кийин биз дагы бир нерсени биз мына кадр маселесине деп мен сунуш берип келдим. Бир кадрды даярдаш үчүн 5 жыл окуткан менен эле чектелип калбайт да. 5 жыл окуп келгенден кийин жогорку билимдүүнү айтып атам азыр. Дагы 5 жыл иштеш керек. 5 жыл иштеп, анан кийин ал бир нерсеге ээ болуш керек. Бүгүнкү кирген жаш кадр 5 жылдан кайсыл жерге барат, билиш керек. Анан келет, маяны аз, келет, мыйзам иштебейт. 2 жыл, 3 жыл иштеп жаштар түшүп кетип атпайбы азыр? Бүт бары биздин билимдүү, акылдуу жаштардын дээрлик 30-40% чет жага чыгып кетти. Ооба. Бул да бир күн залакасын тийгизет бизге. Мындай болбош керек. Мына ушул 3 эмени багытта мен негизинен баргамын. Анан өзүбүздүн ошол аймактагы нерсеге ошол экология боюнча айткамын. Эмне аймактан да сөз көтөргөм, анан калган шаардык деңгээлде чечиле тургандарды биз ал жакка айтпадык. Мен негизинен ушул суроону бердим. Кыргызстандын нерлик Кыргызстан боюнча бул жүрүп аткан иш маселелер бир экология маселеси ошондой кылып койдук. Анан кадр маселеси дагы Кыргызстан боюнча чоң аксап атат. Карап атпайбыз, бир жерден алса экинчи жерге аргач иштеп туруп, мындай болбош керек да. Ар кандай алдыңбы ишке жумушка бир жетекчи орунга жарабайт деп жумуштан алынгандан кийин ал болду кайта жетекчи орунга барбаш керек да. Катардагы бизге окшогон катардагы кызматкер болуш керек. Анан болду, бул да болбойт экен. Бул да кадр маселеси. Кадр тандоодо дагы бир өзгөрүүлөрдү киргизиш керек азыр. Анан кийин
bizden en buzulup atkan mına kadro sistemadakı mındай tömöndөн түрүп эле секирип жашап үстүгө чыгып атпайбы? Бул этап-этап мына союзда жакшы болчу да булчу. Этап-этап менен баш керек эле да. Жөнөкөй инженер, анан 3-чү категория, 2-чи, 1-чи жана ведущий инженер деп эмнеси менен барса үйрөнүп барат стаж менен. Стаждуу жетекчилердин аздыгы бүгүнкү күндө. Президент өзү деле алардан ойлонуштуруп атса керек, анда кадр саясатын жүргүзүп атат. Бирок эми биз ушунуштарды бердик эми. А бирок мына бүгүнкү күндө биздин жобобуз жоктугунан биз бул нерселерди катык айта албай атабыз. Мына биздин Запад микрорайон деп коет азыр эми Керметов аймагыбызда. Наракта машина базарынын көйгөйү. Мына эртеңден барсаңыздар ал жолдо өтүш кыйын нарака. Ушуларды жеңилдетүү жолдору көп да. Кошумча жолдор салыш керек. Мүмкүнчүлүктөр бар эми аны иштеп чыгыш керек. Анан ошолордун баарын биз айттык дедик. Бирок биз күтүп атабыз. Баары жобо бекит, жобону бекитип берет. Конституцияда жазылуу, биз конституциялык укугубузду колдонушубуз керек. Ошого чейин, күзгө чейин биздин барган депутаттар тынбай өз ара баарлашып, мэрияга чейин кирип атышат, өз ара баарлашып, түркүн иштерге сунуштарды берип, токтобой атат, токтогон жок. Эми мына ноябрга чейин, кийинки шайлоо курултайынын эмесине чейин өз укугун мындай толук кандуу эметке колдоно албаса дагы аракеттер көп биздин барган 30 делегаттын ичинен. Тынбай топтор түзүлүп, иштер кетип атат. Анан ошолордун ичинде мына аялдар кеңеш бирлери уюшулуп, жаңы эрежелер кечээ өттү. Ошолорду сурайын дегем да, мисалы. Анан бул гендердик саясатка дагы ошо кошумча каралып, бул иштер да аткарылып атат. Анан биз дагы бир айта турган ойлор, дей турган сөздөрүбүз бар. Мына жобо кирип иштеп чыгып калгандан кийин биз өтө чоң кеңири форматтагы сөздөрдү айта алабыз да. Эми азан айткан менен бизге бекер кур сөз болуп кала берет. Ошон үчүн аз күтүп атабыз. Жакын карада иштелиш керек, берилип атат, бирок бул жерде путтоосулар эмнеден болуп атат, эми биз ал жерде болбогондон кийин бизге толук маалымат жок. Бирок конституцияга киргенден кийин бул болот. Себеби президент айткан, биз азыр президентке баш ийебиз. Президент айткандан кийин бул аткарылат. Бирок кечең деп атат. Кечең дегени бул мыйзамдын аткарылуу башына биз коррупция деп атпайбыз, ошондой нерселерге алып келет бул. Президент жарлык чыгарган күндөн баштап эле күзгө чейин иштелип чыгыш керек болчу. Иштелип чыгып бекилиш керек болчу. Мына ал курултай өткөндөн кийин мына бүгүн 4 ай өтүп атат. Ооба. Эртең 24-ү келсе 5 ай болот. Мына биринчи кварталда бекит деген сөз айтылган да. Ошо биз ошол жерде жүргөндө. Анан кийин курултай бүткөндөн кийин баардык багытта сүйлөбөй калдыңар деп министрликтер менен атайын жолугушууларды өткөздү. Мына мен айыл чарба министри менен өтө чоң жолугушу өткөздүм. Көптөгөн көйгөйлүү маселени мисалы үчүн жер жерлерде билбейт да. Мен сунуштарды бердим. Пресс катчыларына интервьюлерди бердим. Эми алар да колунан келишип иштеп атат. Эми бир күндө түзөш кыйын окшойт. Алар да өзүнүн эмелерин эми көрөбүз. Эми 6 айын жыйынтыгы менен да кайрылабыз да. Биз мына 2023-кө бергенбиз ал сунуштарыбызды. Анан азыр эле айтып кетти бизге медицина жаатында министр өзү келип биз менен биз жаткан жерде келип убакыттан сырткагы убактысын бөлүп келип биз менен сүйлөштү. Ондо да көп нерселерге ээ болдук, мүмкүнчүлүккө ээ болдук да. Биз суроолорду берип себеби төмөндөгүлөргө мүмкүнчүлүгү жетпей калып атат да. Ошол эле депутаттын, ошол эле министрдин мүмкүнчүлүктөрү жетпейт. Биз өзү көрүп турабыз, азыр ачык айтыш керек муну. Тулпар тусундай дейт, азыр сөз келгенде айтпаса болбойт азыр. Мынал президентибизди наркы башка жетекчилерибизге жетпегендигине ушул болуп атат да. Барака жеткизгенде капа болуп болсун кошо иштешкендер жакшылап жеткизип коет да, кагазга ороптап коет мындайча айтканда. Жакшыны жакшыракты жакшы экен деп, жакшыны отлично деп жеткизет да. Ондай болбош керек. Барган сунуштар ошо боюнча жетиш керек да. Ошондон кийин президент, анан биздин жетекчиликтер, ошол эле биздин депутаттар. Негизи ошол кайсыл кызмат болбосун сиз айтмакчы, депутаттар, жогорку кызматтын өкүлдөрү, министрлер, Жамиля же айткандай, баардыгы эл менен эсептешип, себеби аларга эл ишеним көрсөтүп, алар деле ошол кандайдыр бир деңгээлде дайындалган, ишенимдин артынан. Анан баардыгы эл менен эсептешип, эл үчүн кызмат кылып аткандан кийин, мындай алардын дагы бир ролу бар дейли да. Анан сиздерге азыркы учурда мындай элдин реакциясы же элдин ишеними кандай болуп жатат, эл эмнени күтүп атат да? Мисалы ушул, мисалы сиздерге деле ишеним көрсөтүп, анан делегат кылып дайындады да. Ооба, элдер күтүп атышат чындыгында.
Азыр элдин мындай ой пикири, алардын мындай колдогон деңгээл канчалык деңгээлде? Көпчүлүгүнөн биз ыраазычылык эле сөздөрдү уктук, түз жеткирдиңер, көп маселелер чечилди деп эле айтып атышат. Эми мына жогорку кеңеште мыйзам бекитилип берсе, долбоорубуз толук кандуу өтүп берсе, будан да жакшы болот да. Мен дагы мисалы үчүн саламаттык сактоо министрине Оштоку жанагы шаардын ортосунда Черемушкада туберкулёздүн больница бар да, ушуну айттым да. Ушуну айтсам башка жака которобуз, планыбыз да бар деди. Ошол элге элдин арасында жайгашканга болбойт да. Анан дагы эмнени айттым мен? Жогорку элдик көзөмөл бар, коррупция менен күрөшкөн уюмдар көп го бизде. Антикоррупция менен күрөшкөндөр ошол боюнча илгеркидей кылып эле народный контроль деп эле элдик контролго өткөрүш керек да. Ошондо дагы коррупция менен күрөшүү оңой болот дагы, президентке чоң жардам болот да. Бул дагы каралып атат азыр. Каралып атат да, каттар берилген. Анан жанагы айткандарым каралды. Анан мен армияга барган балдардын укугун дагы айттым. Анан мектептеги окуучулар 11 жылдык болбой 10 жылдык болсун деген да сунушубузду айттык. Бул элдин көйгөйү эле да. Элдер ошону айткыла деп айткан бизге дагычы шайлап атканда. Анан кече дагы бизде Кадыр Кошалиевдин жанында жүргөн Бермет деген айым келди. Ошо таанышы иретинде келип кетти делегаттар менен. Ошондо бизде Айка Өкүлөйчү деген аялдар кеңешинин төрайымы ушулар менен областтык, шаардык кеңештин ошо аялдар кеңешинин төрайымдары менен бирдикте райондордон көпчүлүк 80дей аялдар, айымдар келип чогулду. Ошолордун көпчүлүгү айтышты эми деп. Аялдардан бийликке көп келиш керек деди. Себеби аялдар күчтүү деди. Эркектерге караганда капа болбоңуздар, бирок аялдар бетке айтат, бардык чындыкты айтат. Гендердик баланс, гендердик саясаттан ролу жөндөгү укук берсин деп атышат да бардык. Мисалы үчүн айыл өкмөттө, айыл өкмөт эркек киши болсо, аял киши секретар болсо, аткарчу болсун деген ушул сыяктуу жөнөкөй сунуштарды айтышты. Ошолор дагы айтып коеюн деп атам. Көпчүлүгүнө мындай майда барат, бирок маанилүү нерселер да эске алды деген айтылат. Ушул кишине кошумча алып кетейин. Мен бир эле Ош шаарында эмес, мына көп түштүктө көп кыдырам. Мен айтып атпадым, жалпы коомдук экологмун деп. Биз көп нерселерди жасап атабыз биздин фонд боюнча. Азыр мына аялдар жөнүндө айтып атпайбы? Бизде гендердик саясат деп эле аялдарды да туура эмес жерге ишкерлери коюлуп атат да. Аялдардын өзүнүн илгертен өзүнүн орду бар. Кызда аялдын өзүнүн орду бар. Аял кыла турган иш дагы бар. Анан гендердик саясат деп эле да аялдарды анча мынча жерде туура эмес нерселерге аралашып калып атат. Мен буга дээрлик түбүнөн каршымын. Аял кыла турган иш бар, эми аял затын биз назик деп эсептейбиз илгертеден. Аялды эне дейбиз. Негизинен тарбияны аял заты берет. Ошон үчүн мен элд арасында жүргөндө, журт арасында жүргөндө ушундай сөздөр айтылат. Эми барып келдиңер, эми эмне чечтиңер дейт да. Эмне чечтиңер, эмне өзгөрдү? Мен баштагы айткан суроого ошо ушуга алып келет. Ар кандай жерде айтат. Арасынан бар маалымат алып окугандар, YouTube'ка кирип, интернеттен кирип окугандар бар. Мындай иш, андай иш аткарылып атат дегендер. Эми алар мындай суроолорду бербейт. Биз эч нерсени чечпейбиз. Чече турган жогору жакта бийлик бутагы. Биз жеткизебиз. Биз жеткизебиз. Биз аткаруучуга кирбейбиз. Ушуларды айтып атпайбызбы? Биз ошон үчүн шайланабыз. Мен барып мына ишти бүтүрүп келем деп айткан бул сөз туура эмес. Биз анга акыбыз жок, укугубуз жок. Биз текшерүүбүз да жок. А бирок биз ошого бүгүнкү күндө бул биринчи кадам курултай. Келечекте курултай мындан да өптөгү чоң укукка ээ болот. Бул болот. Курултайдын биринчи кадамы ушул. Мына ал азыр байкоочу, анан сунуш берүүчү болуп атпайбы? Келечекте баары бир ушул курултай системасына кайрылат дагы ынанат, эл өзү ынанат, ошол эле азыр бүгүнкү күндө ынанбай аткан депутаттар ынанат. Азыр көрүп атпайсыңар, өткөндө Венгрияда өттү курултай, туурабы? Анан көрүп атат, дүйнөлүк эмеде чагылдырылып атпайбы? Бул значит биздин ата бабалар илгери сабаттуу болбосо дагы, кат жаза билбесе, китеп окуй албаса дагы курултайды карманып, курултайдын өзүнүн жазылган мыйзамдары болгон, ошол аткарылган. Ошол 32 мыйзамдар аткарылган. Бул үрп адат, каада салтка кошуп аралашып кирип калган. Алмазбек мырза, жыйынтыктоочу сөз сизге. Жыйынтыктоочу сөзүм биринчиден сиздерге рахмат, телевидение алып келип биздин мөзүктүңүздөр. Андан кийин Куда кааласа ошол
жанагы парламентке күч кубат берсе, бизди колдоп берсе, Куда калса дагы иштеше беребиз. Биздин бир жылдык мөөнөтүбүз бар. Буюрса Куда калса. Анан раз президент эл шайлап бизди жөнөткөндөн кийин азыраак болсо да контракттын жардам берип кетишке милдеттүүбүз биз. Кошумча айтып кетейин сөздүн аягында. Элибиз бар, мамлекетибиз бар да. Элибиз менен сыймыктанышыбыз керек. Элдин улуулугун баалашыбыз керек. Анан мен сиздерге сунуш берип кетем. Жалпы сиздердин жамаатка, басмакана жамааттарына курултай жөнүндө көп-көп чагылдырып берсеңиздер, көп-көп ушундай эфирлерди уюштуруп берсеңиздер, элге дээрлик бул биринчиден сабак болот. Элдин аң сезимине толук курултай системасы киргенге да бул кадам болот да. Себеби аз элдин баары эле жогорку кеңешти карап калган. Ана андай сүйлөдү, мына мындай сүйлөдү деп. Жок, депутаттар анжак деңгээлге түшпөш керек. Депутаттардын бүгүнкү күндө кылып аткан иштери башка болуш керек. Арасына чыгып сүйлөп атпайбы? Бул Кыргызстан боюнча эмелерди көтөрүш керек. Мен бул райондон, мен бул жерден шайланган, бул туура эмес. Кыргызстан боюнча, ошон үчүн мен силерден суранам. Көбүрөөк ушундай төмөнкү катмарда эмес, орто катмарда жүргөн, көйгөйдү билген ушундай курултай каралашкан, башка бир саясаттар сүйлөгөн адамдар чакырып, көбүрөөк чагылдыруу кылып берсеңиздер. Элдин үнү, ушул кайта элдин өзүнө жетиш керек. Элдин арасынан чыгат. Анан биздин жогорку элдик жогорку кеңештин депутаттарына кайрылганда, урматтуу депутаттар, сиздер дагы элди ойлоп, сиздерди эл шайлаган элдик курултайды мыйзамга киргизип бериңиздер. Эртең депутат болбой калсаңыздар, сиздер да бизге келип кошуласыздар. Ошондо үнүңүздөрдү тез жеткиресиздер. Ошон үчүн биздин курултайды колдойт деп сиздерге ишенебиз. Ошол мен кайрылган. Рахмат сиздерге. Ыраазычылык билдиребиз. Эми баягы бизди көргөн көрөрмандар элдик курултай эмне үчүн маанилүү экенин, мындай делегаттар эмнени кыйра түрөт деген суроолорго баардыгы жооп алды болуш керек. Анан эмне маселелер чечирет деген суроолорго өз кезегинде жооп жетет болуш керек. Биз болсо мына ушу менен бүгүнкү программабызды жыйынтыктайбыз. Урматтуу көрөрмандар, негизги маселе программасында биз бүгүн элдик курултайдын орду жана мааниси боюнча сөз кылдык. Ал үчүн биздин студияга атайын өткөн жылы ошол мамлекеттик деңгээлдеги элдик курултайга президенттин катышуусундагы элдик курултайга барып келген Ош шаарынан делегаттары келген. Алар менен дагы бир ирет сиздерди эскертип өтөйүн. Алмазбек Алыкулов бизде конокто болду. Кантөрө Турдубаев жана Жамиля Кадырова эжекебиз келип, бүгүн өздөрүнүн ой пикирлери, маалыматтары менен бөлүшүп кетти. Ал эми кызматыңыздарда мен Нуржамал Баргыбаев болдум. Кайрадан көрүшкөнчө аман болуңуздар.